алдын ала шайлоочулар тизмесин борбордук шайлоо комиссиясына өткөзүп бергенбиз. Алар 16 августта ар бир шайлоо участкасына илинген. Алдын ала тизмеге 2,914,588 шайлоочу кирген. Азыркы убакытта шайлоочулар тизмеси тактоодон өтүүдө. 25 сентябрда жанагы көзөмөлгө алынуучу же баягы соң тизмеге менен жакын болгон тизме даярдалууда. Биз аны борбордук шайлоо комиссиясына өткөзүп алар деген 25 сентябрда ар бир шайлоо участкасына илинет. Бул жанагыл шайлоочуларга дагы кошумча шайлоо тизмесин дагы бир жолу текшергенге, анын сапатын караганга так бекен же так эмес бекенине мүмкүнчүлүктү ачат. Бул жаңы норма кирген. Андан тышкары азыркы убакытта мамлекеттик каттоо кызматы тарабынан 186 тренер жана 500 техникалык адис даярдалган. Алар шайлоо күнү иштеген 9500 идентификация кылуу операторлорго көмөк көрсөтөт. Азыркы убакытта биздин операторлор окуудан өтүүдө. Негизинен 24 сентябрга чейин бул компания ишке ашат. Анын негизинде биз дагы бир жолу окуу компаниянын сапатын карайбыз. Жыйынтыгынын тесттөөнүн жыйынтыгы боюнча биз ошо тиешелүү операторлор шайлоо күнү иштешет. Негизинен мен айтып кетет элем, азыркы убакытта сиздерге маалым болгондой өткөн шайлоолордо жана референдумда бизде жанагы идентификация кылуу системада каташтыктар болгон. Биз анын баарын эске алып, азыркы убакытта жаңы системаны иштеп чыкканбыз. Ал система азыркы убакытта республика боюнча тесттөөдөн өтүүдө. Азыркы убакытка чейин уже 2 жума болду өтүүдө өткөнүнө. Анан бир да дагы кандайдыр бир сбойлор же техникалык катачылыктар каттала элек. Ошондуктан бизде азыркы убакытта мындай толук ишенич бар, шайлоо күнү бул система жакшы иштеп берет деп. Техникалык жабдыктар боюнча биз толук камдуу даярбыз. Шайлоо күнү 5546 комплект техникалык жабдык ишке кирет, иштейт. Негизинен ушундай маалыматтар. Андан тышкары биз кошумча дагы жана маалымат технологиянын негизинде жаңы кызматтарды ишке ашырганбыз. Азыркы убакытта шайлоочулар жана биздин интернет портал аркылуу өзүн тактап алса болот. Андан тышкары кол борборубузга да телефон чалып 119 номерине өзүн тактаса болот. Азыркы убакытта операторлордун санын биз көбөйтүүдөбүз. Анан тышкары смс кызматы да ишке кирген. 119 кыскача номерине шайлоочу өзүнүн жеке идентификациялык номерин көрсөтүп смс жиберсе, система автоматташтырылган түрдө шайлоочунун шайлоо участкасынын анын жана ошо шайлоо участканын дарегин жиберет. Эми форма 2, форма 3 боюнча мен кыскача маалымат берип кетейин. Азыркы убакытта форма 3'тун саны аз. Мен ойлойм, бул деген жанагы тизменин сапатын көрсөтөт деп. Азыркы убакытта 4700 арыз катталган. Андан тышкары республика боюнча 77000 форма 2 катталган. Бишкек шаарындагы жана кошумча участкада 24000 форма 2 катталган. Форма 3 бул жанагы тизмеде катачылыктар болсо, ошол катачылыкты оңдоо максатында форма 3 арызы берилет. Мисалы, форма 2 болсо, шайлоочу өзүнүн катталган дарегинен өзүнүн башка даректе шайлоого катышып добуш берем десе, анда форма 2 берет да. Ошондуктан мисалы мен салыштырып кетсем, парламенттик шайлоодо 2015 жылы форма 2'нин саны республика боюнча 232000 болгон. Азыркы убакытта 77000. Анын ошо топ участкаларда жана кошумча шайлоо участкаларда 24000 арыз катталган азыркы убакытта. Бул арыздар азыркы убакытта 30 сентябрга чейин кабылданат. Биздин операторлор иштеп атат. Бирок биздин операторлор деген жанагы ар кандай бир сөздөр чыгып атат. Оператор ГРС'тин операторлорунан жылдырып коюп атат деп. Бул жерде биздин операторлордун функциялары жана мүмкүнчүлүгү чектелген. Анткени алар тиешелүү жанагы аймактык шайлоо комиссиялар дайындап берген арыздар эле гана алар системага киргизет, анан жылдырат. Алар өз алдынча өзүнүн чечими менен шайлоочулар жылдырганга эч кандай укугу жок. Бул бир. Экинчиси болсо, БМТ'ге каттоо азыркы убакытта жүрүүдө. Республика боюнча түйүндөр жанагы мобилдүү жана стационардык биометрик каттоо түйүндөр иштеп жатат. Эми кандайдыр бир кандай десем жарандарга же шайлоочуда тоскоолдук бар деп айта албайм. Биз да муну деген көзөмөлгө алып карап жатабыз. Бир эле гана бул жаңы паспортко алмаштыруу боюнча бизде бир аз жарандардын саны аябай көбөйүүдө. Мисалы келтирип кетсем, 16 жылы биз 388000 паспорт айди картасын бергенбиз. Бул жылы болсо 3 айда биз 300000 айди карта берип атабыз.
Анан бул жерде ар кандай да маалымат болуп атат. Биз ушул жуманын башында өткөн жумада дагы биз маалымат бердик. Шайлоочуларды өзү жеке идентификациялык номерин жана паспорттордун копияларын деген кандайдыр бир агитаторлорго же башка бир адамдарга бербеге чакырдык, анткени бул өзүнүн жеке маалыматтары. Анан ар бир жаран өзүнүн жеке маалыматын коргош керек. Андан тышкары жанагы шайлоо күнү азыркы убакытта 3 паспорттун негизинде качылса болот. Бул 2004 жылкы сары кызыл болгон ID картанын негизинде жаңы үлгүдөгү 2017 жылкы үлгүдөгү идентификациялык карта жана биздин чет мамлекетте жашаган туруктуу жашап калган шайлоочулар үчүн бул жалпы жарандык загранпаспорттун негизинде качылса болот.